Бүгүн жалгыз за рулем келдим, азыр Ошко биринчи антракттан кийин кетем десем, Тынар акам эмне дейт дейсиздер? Эмне деп атасыз? Өзгөн менен Жалал Абаддын перевалынын ортосунда баягы неме бар го, мындай нарк бар, Өзгөнгө мындай чыгып аткан. Ошол жерде көзгө көрүнчү бар экен. Урматтуу достор, абайлаңыздар, жалгыз жүрбөңүздөр, чочуп калышыңыздар мүмкүн. Бир кичинекей бала аппак кийинип алып, жардын бою менен машина менен кошо чуркайт экен ошол жерде. Ошентип атат мага. Достор, мен жалгыз эмесмин, но да поддержка чыгат. Өзү ала кетпей атат. Ошол жерде постоянно ошондой капоттун үстүнө чыгып алып, жатып алат экен жамбаштап. О, сизге. Гүлназ деп, кайда барсаң, жок, жок деп ырдайт деп. Кудай сактасын, кудай сактасын. Мен дайыма келсем, воротанын ичинде машинаны токтотконго место жок болуп калып атат. Себеби мен баардык кошуналардан эң акыркы келем да, ушинтип түнкү 12де. Анан кийин киргизип эле токтотуп коеюн десем, башка машиналар тосуп калып атам. Анан эртең менен чалып ойготуп атышат, машинаңы ал деп. Анан сыртка калтырып коеюн десем, машинам жалдырап калып калгандай болуп эле, ушинтип ажыраша албай отурган, кирбесиз.